Акунгандын шаарында, кең огандын багында, түлкүнүн уулу Түмөнбай, ажынын уулу Ажыбай, эр Семетте жанында. Ошол кезде Гүлчоро 12де кез экен, өрт жалындай өз экен, өрттөнүп турган кез экен, оюн менен күлкүгө тойбой турган кез экен, алышканды Гүлчоро койбой турган кез экен. Ошол күндө жалынып, Семетейге сабылып: «Айланайын, абаке, айланайын береки, алдыңдагы бурулду, азыр берчи жолума, сырнайза берчи колума, ак олпоктонду берсеңиз, тай бурулду берсеңиз, ушул турган толтойго айкырып найза салайын, жедигердин толтойдун бир эсебин табайын, айланайын, абаке, бурулду берчи минейин, ак олпок берчи кийейин, жедигердин толтойго качырып келип тиейин, жонунан кайыш тилейин, кагылайын, абаке, жедигердин толтойго каран тууган ошого азыр жетип барайын, чоң мүшкүлдү салайын, чалгынды жолдон чалайын, кагылайын, абаке, ушул күндө толтойго барайын деген оюм бар, колуман чыкса толтойду жарайын деген оюм бар, канча өнөрү бар экен сынайын деген оюм бар, жедигердин толтоюн өз билгеним жолуксам кылайын деген оюм бар, жедигердин көп колун кырайын деген оюм бар, башыма салган буйрукту көрөйүн деген оюм бар, атаңдын көрү бул жерде ажал күнү бүткөндө өлөйүн деген оюм бар, кагылайын, абаке, бурулду берчи минейин, күйөөлөгөн толтойдун кайран баатыр ошонун канча күчү бар экен алдынан чыгып билейин деп, ошентип Гүлчоро Семетейдей аба деп жалынып турган кезинде, кыран тууган Семетей, күмүш көздүү, күн жүздүү, күркүрөгөн Семетей, алтын көздүү, ай жүздүү, айланайын Семетей, Манастын уулуң Эрсемең, арыстандан эрнемең, ошол күндө күйлөнүп, Гүлчорого сүйлөнүп: «Айланайын, Гүлчоро, ушул турган бурулду бербей кантип коеюн, кагылайын, жан бала, сага окшогон балага кара жаным садага, өйдө бассаң өбөгүм, ылдый түшсө жөнөгүм, аяш атам алмаңдан аркада калган бөбөгүм, сени жакын көрөмүн, 12де баласың, балбан этиң тон элек, баатырдык жактан чаласың, сен толтойго барасың, атаңдын көрү Гүлчоро, эр толтойго барганда көптү көргөн чоң толтой колуңду буттап салбасын, колуңду жулуп албасын, башыңа мүшкүл салбасын, атаңдын көрүң эл толтой жолдон кармап албасын, 12де баласың, адедирбей өзүңдү курмандыкка чалбасын, андан кийин абаңдын шору катып калбасын, таянганым темирдей, атаңдын көрүң огандан катын алам деп жүрүп, эки чоро беренин өлтүрүп алды дедирбей, кагылайын, жараткан, бул кырсыктан алыс кыл деп, ошентип баягы айткан сөзүм калыс кыл деп, ошентип жалынып, кыран тууган Семетей жаратканга сабылып, ушул турган балага бермеймин деп айта албай, баланын көңүлүн кайтарбай, жанындагы Канчорону жиберди. Тизеси жерге бүгүлүп, жетип келип, жүгүрүп, ак куржунду көтөрүп жетип келди. Канчоро оң колуна бөктөрүп, ак куржундун ичинде нелер бар да, нелер жок. Ак куржунда бендер жок, ак куржунду караса, эй, ичинде зоот туулга, бери жагына караса, бөлөк байга жасаткан, ашаганда машаган, канча жылы жасаган көк көк темир чарайна. Муну ошонун ал деми Күлчородой балага эр экенин билгизип, Семетей баатыр кийгизип, муну ошондо жанакы жакасы алтын жеңи жез кош бадана торго кез келеме бото кеңгүрмө том мыктысын кийгизип, бурулду мингизип, кыран тууган Семетей Күлчородой балага асынганда жарыктык айдалынын айнеги айкашкан жолго киргенде Аманатжандын эрмеги ойноп атсаң очогор, чындаганда кой чагыр. Ошол күндө Семетей, эй, Күлчорого бердеми жанындагы баякы Айкөлдөн калган Зулпукор. Зулпукорду караса, ушул күндө Зулпукор эми уруштуу күндө узарган, караңгы түндө кызарган, шилтегенде мүрт кеткен, белге чапса таш кескен, башка чапса баш кескен. Ушул турган жанакы Зулпукордун ал деми ушул турган балага аны берип сал деми, кара жаак айбалта кармай калып имерип, ушул турган балага билекке тагып бер деми. Мына ошондо Семетей азыр жолго кирерде айбалтанын ал деми бет алдылышып калышса, бет алышып калышса, жедигердин толтойго ээн талаң эл жокто былчылдашып чабышса, айбалтасы керек деп. Мына ошондо баякы айбалта жандан чечишсин, Аманатжандан кечишсин, аянбай уруш салышсын. Ушул турган Күлторо кыран тууган толтойдун башын эки бөлсүн деп, көргүлүктү көргөзүп, анан алып келсин деп. Муну ойлоп Семетей алтын жаак айбалта Күлчорого бердеми узун уздаган, учун учту чыгарган. Мына ошондо Бөлекбай 6 жылы баягы ажыдардын уусуна аянбастан суугарган алтын жаак айбалта билекке кармап илдеми, буулумду кийдеми, буурулду миндеми. Мына ошондо Күлчоро азыр жолго кирдеми, Күлчорону көргөндө көрүп турган баягы 30 келин, 30 кыз көңүлү бөлүнүп, көздүн жашы төгүлүп, акындын кызың Айчүрөк акырын басып күүлөнүп, ошол күндө карачы жаратканга жалынып, бир өзүнчө сүйлөнүп: «Кагылайын, жараткан, ушул турган баланы, бир жараткан аман кыл, айткан сөзүм таман кыл, акунгандын Айчүрөк эрге тием», — деп жүрүп, таянганы темирдей Семетейдин чоросун өлтүрүп салды дедирбей, кууну кушка жегизбе, куруп турган жанымды ушул турган калың эл ушак кылып тийгизбе, атаңдын көрү дүнүйө деп. Ошондо Айчүрөк, ушул турган балага алты торпок ал деми кескилетип сал деми, алты торпок союп тур, балага кылып садага. Азыр чаап турганда бир жагында Семетей көңүлү түрдү сөгүлүп, 12де Күлчоро эр Толтойго барганда, көптү көргөн эр Толтой баланы кармап алабы, шагым сынып калабы, курмандыкка чалабы? Семетейдей кайран шер Күлчородон айрылып, сорум менен катабы, атаңдын көрү дүнүйө? Ушул турган Семетей жараткан өзү жар болсун деп, ошентип жалынып, Күлчородой балага бата берип, Семетей ошол күндө кеп айтып, Акунгандын шаарынан 6 жылы туубаган ак боз бенин ал деми курмандыкка чал деми, садака кылып балага. Мына ошондо Семетей жаратканга жалынып: «Кагылайын, жараткан, бөөдө кырсык дегенден алысыраак заман кыл, Күлчоронуң аман кыл», — деп ошентип турганда, ушул турган Күлчоро эми жолго кирдеми, алтын кемер курчанып, айдай бетин нур чалып, күмүш кемер курчанып, күндөй. Бетин нур чалып, муну ошондо Гүлчоро азыр жолго салганда, алдындагы тай бурул көрсө, көңүл бөлүнөт. Атаңдын көрү дүнүйө, чуркашына мал жетпейт. Ата канат куу дүйнө, канаты учуп жетпесе, төрт туяктуу мал жетпейт. Алдындагы бурулат, камчы тийип калганда, атырылып сурулат. Туяк тийген жерлери камыр болуп жуурулат. Кара байыр казанат, калбыр өпкө, жез билек. 6 ай минсең арыбайт, 60 асы болгончо азын сөк карыбайт. Ушул турган бурулат, тартып оозун жийдеми. Кыран тууган Гүлчоро азыр жолго кирдеми. Эр белдей белнестин эченин катар аш деми. Эчен дөбөң, эчен сай, эрикпестен бас деми. Ири буйру суу кечип, томурайган тоо өтүп, бурусун тийген чийин жок, суур казган ийин жок. Айдай кумдак талаанын алкымы менен жол жүрүп, кең огандын жээгине жана жетип келди эле. Күндүз эмес, түн катып, кыран тууган Гүлчоро муну ошондо караса, ат аябай мол чалып. Ошол күндө Гүлчоро кас кылгандын тукуму, алышкандын баарысын бас кылгандын тукуму, кара кытай манжуну кас кылгандын тукуму. Кыран тууган Гүлчоро береленип, белсенип, кыран тууган эмедей пер ургандай теңселип, кыран тууган Гүлчоро эми жолго киргенде, зың зың этип кенебейт жедигердин толтоюн бучкагына теңебей, эрдик менен кесирди алда таала бир кудай берген экен ченебей. Атаңдын көрү Гүлчоро алдындагы бурулат, тартып оозун жийдеми. Атаңдын көрү чылбырды эр кашынан ошондо ороп ороп тур деми. Колундагы сыр найза күп дегизе, баягы кара жерге ур деми. Атаңдын көрү Гүлчоро таш өбөктү салыптыр, ошондо талыкшып гана уктап калыптыр. Жедигердин эл толтой жетип мында келет деп, бучкагына теңебей, эр толтойду кенебей, ошондо коңурукту салыптыр, козголбой эле уктап калыптыр. Муну мында таштайлы. Шыгайдын уулу Чыңкожо кылган иши тың кожо, ошондон кабар баштайлы. Атаңдын көрү Чыңкожо, казандай кара көркү бар, ала тоодой бөркү бар. Муну ошондо Чыңкожо 18 000 аламды айдайм деген эрки бар. Атаңдын көрү кожонун түбү каргын кыргыздан. Эми байкап карасаң, муну ошондо Чыңкожо көгөргөн тоодой көркү бар, учуп турган жедигер баарын жайлап ийер эрки бар. Чыңкожону көргөндө жедигердин өзүндө мына мынча баркы бар, учуп турган каркы бар. Таңдын көрү Чыңкожо алдында караң араты, кара тыным бар экен, капталында канаты. Качан болсо Чыңкожо жедигердин айланып талканда чалар адаты. Муну ошондо батырга укурук кайрар калбаган, жедигердин калың кол бирөө жакын барбаган, эр толтою баш болуп кая шая кайтпаган. Муну ошондо Чыңкожо каарданып, күркүрөп көрсө, көңүл бөлүнүп, атаңдын көрү баягы жедигердин элине барган экен чамынып, каарданып, камынып айтып турат Чыңкожо. Муну ошону көргөндө Төлөбай калча карысы, жедигердин барысы кожо келди деп жүрсөк, кокуй келген турбайбы. Минтип жүрсө Чыңкожо, учуп турган калың эл кылгынлыкты кылбайбы, баарын айдап кырбайбы, кең огандын өзүнө чоң казатты салбайбы. Андан кийин жедигер кырылып барып азапты баары көрүп калбайбы деп, ошондо баягы мыңкылдашып сүйлөшүп, кыңкылдашып сүйлөшүп, сыбыраша калышып, кепти ортого салышып, элкин жаткан эл элек, эч нерсени биле элек. Атаңдын көрү Чыңкожо айдап жүрүп барысын кыра турган болду го, жедигердин өзүнө өз билгенин Чыңкожо кыла турган болду го деп, ошентип турганда алаңгыча болгон жок. Каарданып сүйлөнүп, Чыңкожо турду күйлөнүп. Атаңдын көрү жедигер аксакалды карың ук, ай, жедигер, барың ук, мындан азыр келгиле, айткан сөзүм уккула, Чыңкожону көргүлө. Көрбөс болсоң бул жерден, көнбөс болсоң бул жерден, баарың бирдей өлгүлө. Атаңдын көрү Жедигер, түлкүнүн уулу Түмөнбай, ажынын уулу Ажыбай. Акунгандын шаарында чоң урушту салбаска. Атаңдын көрү Баякы, ай чүрөктөй сулууну эр Толтойдун өзүнө 6 күндө берем деп убадасы бар эле, 6 күнгө толду деп, ай чүрөктү бербестен кандай шумдук болду деп. Ушу турган эр Толтой ай чүрөктүн алганда, толбос жериң толот деп, баштагындай болот деп, Жедигердин өзүнө ырыскы кут уялап, ушул күнгө конот деп. Мына ошондо Чыңкожо калың элге кеп айтып: «Бербес болсо Баякы карган кызын ай чүрөк, бербес болсоң, Акунган башына дүмөк салабыз, ай чүрөктү алабыз. Атаңдын көрүң ооганда такыр чаап алабыз, башына балта чабабыз, бир эсебин табабыз». Баарын каптап жабылып, туш тушунан качырып, айкырып найза салышып, Жедигердин калың кол так төбөдөн басабыз, атаңдын көрү оганды төрт түлүгүн чачабыз деп. Ошондо Чыңкожо: «Акыл калча ойлой айт, мыңкылдабай калың журт, эй, ичиңде болсоң, койбой кет», — деп. Ошентип турганда Чыңкожонун сөздөрү катуу чыгып угулду, чагылгандай чартылдап катуу чыгып угулду. Муну көргөн Жедигер кары жашы барысы башы жерге тыгылды, эт бышымча болгончо, айтар пенде жок болду, эт бышымдай токтолду. Муну ошондо баягы Жедигердин ичинен Жедигердин эр Толтой ошол күндө күйлөнүп, акырын чыгып сүйлөнүп, Чыңкожого кеп айтат, мына мындай деп айтат: «Айго, Чыңкожо, сөзүм ук, атаңдын көрү дүнүйө, ай, Чыңкожо баатырым, ушул күндө карачы, айткан сөзүң жарабайт. Ушу турган оганга Жедигер мында бара албайт, анткенинин себеби калың элдин баарысын азаптуу ишке чатылып, Жедигердин калың кол ажалдуусу өлбөсүн, көргүлүктү көрбөсүн, айдап барып урушуп, атаңдын көрү дүнүйө айкырым найза сунушуп, Акунгандын ай чүрөктүң алам деп, ишиң минтип чатылып, азапка башым катылып, чоң мүшкүлгө калбайлык, сенин тилиң албайлык. Андан көрө, Чыңкожо, ушул күндө баякы ала белдиң ашалык, андан элин чабалык. Ошол күнгө барганда кара тору кыз алып, ай чүрөк деп атайлык, тойуна 90 соёлук, ай чүрөк деп коелук, мына ушул ишти жоёлук. Атаңдын көрү Чыңкожо, ушу турган ай чүрөк, ай чүрөктөй сулуунун айтса кетпес кеби бар, атаңдын көрү дүнүйө кудалашкан жери бар, ай чүрөктөй сулуунун түгөнбөгөн кеби бар. Акынын кызың ай чүрөк, түгөнбөгөн бир дүмөк, бел байлаган бели бар. Ушул күндө карачы, эр Манас менен Акунган Көкөтөйдүн ашында бел куда болгон жери бар, Семетейдей эри бар. Атаңдын көрүң ай чүрөк ак куу кебин кийбесин, аяламдың айланып учуп жүрүп баякы Семетейге тийбесин, ушу турган Семетей так төбөдөн баспасын, төрт түлүктү чачпасын. Манастын уулу Семетей зайыбын бизге береби? Манастын уулу Семетей айтканыңа көнөбү? Атаңдын көрү Чыңкожо, Семетейге катылсак, Жедигер баары өлөбү, көргүлүктү көрөбү? Андан көрө бул жерде ушу турган Манастын келинине барбайлык, андан көрө баякы башка кыздан алалык», — деп. Ошондо эр Толтой эскиси түшүп эсине, көргөн түшү көзүнө, азыр келип эсине, атаңдын көрү бу дүйнө: «Түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө мүшкүл иш көрдүм, айта турган кебим бар. Ой, Чыңкожо, сөзүм ук, тыңдай турган эбиң бар. Анткенинин себеби түндө жатып түш көрсөм, түшүмдө мүшкүл иш көрдүм. Кыз куйругун чарт түйгөн, кызыл жерден ат минген, кызыл жүздүү жаш бала, алтын кемер курчанып, айдай бетин нур чалып, күмүш кемер курчанып, күндөй бетин нур чалып, эр Манаста бакырып, Манаста уран чакырып, бет алдыман чыкканда Манас баштап сан киши ошол көзгө көрүндү. Бер жагына карасам, Бакай баштап кылкылдап, кылкылдаган калың кол капталынан бөлүндү. Бер жагына карасам, таштап бутай бурттарын, талак кылган журттарын, Ажызгандын Алмамбет каарданып бакырып, кылкылдаган кол менен ада чыгып жапырып, карма, карма, карма деп, кармачы болсоң жайла деп, башың кезип чайна деп, мына ошондо бакырып, айкырып найза салышып». Баарын найза сайганда, атаңдын көрү дүнүйө. Көңүлүм бөлүндү, 60 сана мен мүшкүл аманат жанга көрүндү. Айланайын, чын кожо, найза сайып кеткенде, жан бүткөн бойдун баарысы калган экен жанчылып. Эми ошол күндө карачы, уйкудан чочуп ойгонсом, кабыргамдын каш ооруйт, өңүмдө найза тийгендей как жүрөктүн башы ооруйт. Көңүлүм бөлүндү, көздүн жашы төгүлдү. Анткенинин себеби ак маралайда уйгулган аяламды буйгулган, көк маралайда уйгулган көрүнгөн жерим буйгулган. Айкөл Манас баатырдын учуп турган семеттей эр Манастын тукуму айкырым найза салганда, көңүлүм бөлүндү. Анткенинин себеби ажал көзгө көрүндү. Кагылайын, чын кожо, Манастын уулу семеттей учуп турган баатырдын колдогон бир тогуз колтугунан көрүнөт. Көңүлүм бөлүнөт, Манастын уулу семеттей зайыбын бизге береби? Атаңдын көрү дүнүйө, айтканыңа көнөбү? Бул тилиңдин албаймын, элдин баарын азапка ушул күндө салбаймын, кең оганга барбаймын, ай чүрөктүн албаймын деп. Ошондон эр Толтой башын чайкап турганда, мындай кебин кылганда, каарданып чын кожо, эй, атаңдын көрү, чын кожо, оозунан оту төгүлүп, ошол күндө карачы, каардан чамынып көрсө, көңүл бөлүнүп. Ошол күндө чын кожо каарданып кеп айтат: «Атаңдын көрү, сен Толтой баатыр Толтой деп жүрсөм, катын Толтой экенсиң. Эй, эми байкап карасам, капыр Толтой экенсиң. Түндө муну көрдүм деп, түндө муну билдим деп, атаңдын көрү дүнүйө, жакшы Толтой экенсиң, алдын ала байкаган бакшы Толтой экенсиң. Аргын менен кыргыздан айлыман качып мен келсем, эр экен деп келгенмин, айлыңа сенин конгонмун, эр экен деп бул жерден баштан билгенмин. Атаңдын көрүң, эр Толтой, айткан сөзгө көнбөсөң, көп эле болсо баягы Эрбакайдын өзүнө каратымды тартамын, кайра кирип барамын, кекти сууга саламын, Семетей менен Бакайга тууган болуп аламын. Андан кийин, эр Толтой, башыңа балта чабамын, бир эсебиң табамын, ушул турган өзүңдүн башың эки бөлөмүн, көргүлүктү көрөсүң, анан менден өлөсүң», — деп. Ошондо чын кожо каарданып камынды, арыстандай чамынды. Мына ошентип турганда муну көргөн эр Толтой чын кожонун сөзүнө макул болуп турду. Эми кайраттанып, күч алып, баштагы ою жоголуп, баатыр болуп турду. Эми муну ошондо баягы тулпар оозун бурду. Эми ок өтпөс тондорун кабат кабат кийинип, бүткөн боюн топчулап, үпчүлөрүн үпчүлөп, ошол күндөн эр Толтой каарданып, күркүрөп, көккө тонду жамынып, көрөр болсоң, эр Толтой көк жолборсто чамынып, азыр жолго чыгууга турган экен камынып, жоо жарагын шайланып, ок дарысын салынып. Мына ошондон эр Толтой алдындагы сур коён, сур коён оозун бурду. Эми сур коёнду карасаң, 6 ай минсең арыбайт, 60 асый болгончо азын сөйкөп карыбайт. Ушул турган сур коён тулпардан бөлөк мал экен, учкан куштай жетпесе, башка малың жете албайт, кайыптан бүткөн жан экен. Мына ошондон эр Толтой сур коён оозун бурду. Эми каарданып, күркүрөп, кең огандын өзүнө азыр жүрдү. Эми анткенинин себеби кең оганга барамын, чалгынды өзүм чаламын. Атаңдын көрүң, акунган ай чүрөктү бербесе, айткан сөзгө көнбөсө, шаарына бүлүк саламын, артымдагы калың кол баарын жыйнап аламын, тополоңду саламын. Ушул турган жедигер баары каптап келгенде, атаңдын көрүң, акунган айласы мында жок калып, ушул күндө карачы, төөгө тийген ок болуп, тегеретте карачы, кызарып күйгөн чок болуп. Ошол күндө акунган айткан сөзгө көнөр деп, же болбосоң өзүмдөн чабышып жатып өлөр деп, каарданып, күркүрөп жолго чыктың. Эр Толтой көрсө, көңүл бөлүнүп, алдындагы сур коён эңкейиштеп келгенде, эликте колу сайылып, өрт аяна бергенде, жал куйругу жайылып, тала түзгө келгенде, таманы жерде тарсылдап келе жатат жакындап. Мына ошону көргөндө, көрсө, көңүл бөлүнүп, атаңдын көрүң, эр Толтой канча кыйын дөөлөрдү көрүп жүргөн эмеспи? Чабышкандын баарысын эки бөлүп, кылычтап көрүп бөлүп жүргөн эмеспи? Кызыл сууда кан агып, ошол күндө карачы. Атаңдын көрү дүнүйө. Ушу тортой кабылан каарданып, чамынып, баягы жерге келгенде көрсө, көңүл бөлүнүп, турпан кетчү туура жол, анын жолун чалды эле. Андан изди таба албай, бер жагына караса, эми байкап караса, желпиништин жети жол, анын жолун чалды эле. Андан бир из таба албайт. Кыраан тууган эр Толтой баарын көргөн эмеспи, даңгыл Толтой эмеспи, алышканды койбогон баатыр Толтой эмеспи? Мына ошондо жанакы атаңдын көрү дүнүйө, жаңырыктын жаргыя, жалгыз аттын чубама талас кетчи ушул жол. Ошол жолду чалганда, эми байкап караса, Акунгандын Айчүрөк жөө салыптыр. Жаканын баары жамгырлап, бөксөнүн баары мөдүрлөп, сасык туман салыптыр. Ушу турган Толтойду кар боронго туш кылып, жердин баарын карачы, жайдын күнүн кыш кылып, ошол күндө эр Толтой көз байланып туруптур. Толтойду кудай уруптур. Эми түшүп келип караса, аттан түшүп баласа, атаңдын көрү дүнүйө, ажыдаар бир жылан сойлоп кеткен көрүнөт. Атаңдын көрү дүнүйө, ушул жерге канча дөө ойноп кеткен көрүнөт. Ушул көзгө көрүнбөй алуучулар келгенби? Башыма мүшкүл бул ишти салуучулар келгенби? Жок, апта өткөнбү, түймө чогуу жетеби, түгөл кырып кетеби? Эми байкап карасам, тайказандай изи бар. Атаңдын көрү дүнүйө, алыстан келген киши бар деп, ошентип ойлонуп, ары бери толгонуп, атаңдын көрү эр Толтой атка минип оңдонуп, кайын кыйын жоо келсе, кызыл кандын агызып, кылчайбастан чабышып, чоң урушту саламын. Канча кыйын келсе да, башын кесип алайын, курмандыкка чалайын, канжыгама байлайын, Жедигердин элине тартуур кылып барайын деп ойлонуп, күйлөнүп, өзүнөн өзү сүйлөнүп, Жедигердин эр Толтой тулпар оозун бурду. Эми баягы жерге келгенде, ата канат бул дүйнө жакын жетип келди. Эми муну ошону көргөндө, атаңдын көрү Гүлчоро таш өбөктү салыптыр, талыкчы уктап калыптыр, коңурукту салыптыр. Эр Толтоюң келет деп, бучкагына теңебей, козголбой уктап калыптыр. Ошол күндө карачы, алдындагы тай бурул куландай кулак жапырып, карышкыр көргөн немедей кара жердин кыртышын туяк менен сапырып, туйлап турат. Карачы, аманатжанын тай бурул кыйлап турат. Карачы, ошол күндө Семетей атаңдын көрү дүнүйө биякта жаткан кезинде, бала баатыр Гүлчоро уктап калган кезинде, атаңдын көрү дүнүйө көзгө сайса көрүнгүс ай караңгы кечинде алдындагы тай бурул кара жерди токмоктоп, атаңдын көрү дүнүйө окуранып, шокшоктоп, ошол күндө Гүлчоро канча баатыр кабылан ошол күндө ойгонбойт. Атаңдын көрү дүнүйө ошондо кезде, карачы, алдындагы тай бурул ооздугун кемирип, кара жерди теминип, көк асманга секирип, алдындагы баягы ошол күндө тай бурул туйлап турат, көрдүңбү? Аманатжанын ал жерден кыйнап турат, көрдүңбү? Семетейдей баатыр жок, атаңдын көрү дүнүйө Күлчородой баланы ойгото албай, ошол күн ары бери туйлады. Чимирилип алды. Эми сырнайзанын өзүнө имерилип алганда, үстүндөгү Гүлчоро ошол күндө, карачы, ооп жаздап калды. Эми ойгонуп кетип, баягы чекеси кетип, тырышып, Тайбурул менен урушуп, атаңдын көрү Гүлчоро Тайбурулдай тулпардын тартып оозун жийди. Эми алды жагын караса, опол тоодой көрүнүп, көрсө көңүл бөлүнүп, жоо аскадай көрүнүп, атаңдын көрү дүнүйө алдындагы баягы сур коёнду миниптир. Эр Чолтоюн кириптир, жакыныраак калыптыр, жарым бутта барыптыр. Мына ошондон эр Толтой жакын келип калыптыр. Муну көрбөй, Гүлчоро уктап минтип алыптыр. Атаңдын көрү куу дүйнө баягыны көргөндө, бала баатыр Гүлчоро боконосу болк кетти, эт жүрөгү солк кетти. Атаңдын көрү куу дүйнө кайраттанып калды. Эми каарданып, тыңданып, кара боюн чыңданып, баягы айдалыга асынса, аманатжандын эрмеги ойноп атсаң очогор, чындаганда кой чагыр Манаскандын ак келте калмап колгон ал деле ак келтенин баягы сүмбө менен сүмбөлөп, эр кашына каккылап, аккан кынны чапкылап, мына ошондо баягы кой башындай коргошун колдуратаң урду. Эми ак келтенин өзүнө милтесине чок коюп, ошол күндөн от коюп, каранып турган Гүлчоро эр Толтойдой баатырга күп деңизең атты. Эми мына ошондо баягы октарысы көп болуп, ашык тийип калыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, жолум үйдөй карачым, аңтарып өттеми, акел түнү чыкканда, күн күркүрөп өткөндөй, жер титиреп көчкөндөй, муну ошону көргөндө атаңдын көрүн эл толтой, алдындагы сур коён үркүп кетип, жарыктык кулап кетет таштады, калайманды баштады. Атаңдын көрүн эр толтой, боконо сөөгү бол кетип, эт жүрөгү сол кетип, чымын жаны чыркырап, атаңдын көрү куу дүйнө, жер титиреп өттүбү же тоо кулап кеттиби, тоодон таштар кулады. Атаңдын көрү куу дүйнө, бул эми эмне болду деп, жан жаныбар макулдук жан жагынан жашынып, баары бирдей чуулады. Бул эми эмне болду деп, атаңдын көрү куу дүйнө, ушу турган бул жерде жиниби же периби? Атаңдын көрү дүнүйө, ат минбеген дөөсүбү, ат көтөргүс жөөсүбү, мында келип калдыбы, чоң бурушту салдыбы деп, ошондон эр толтой буудан оозун бурду эле, алды жагын абайлап, азыр карап турду эле. Бет алдына караса, кыл куйругун чарт түйгөн, кызыл жерден ат минген, кызыл жүздүү жаз бала 12де бал экен. Ушу турган баланы көрүп алып, эр толтой: «Атаңдын көрү баланын курмандыкка чаламын, азыр кармап аламын. Алдындагы тайбурул Семетейдин тулпары, аны олжолоп аламын. Ушу турган балага бар күчүмдү саламын, азыр байлап аламын», — деп, ошондон эр толтой каарданып, күүлөнүп, өзүнөн өзү сүйлөнүп, ачкамандай чамынып, каарданып, камынып, ошол күнү турганда, аттын оозун бурганда, алаңгыча болгон жок. Кыран тууган Гүлчоро эр белдей белестен «Манас, Манас!» бакырып, Манаста уран чакырып, каарданып, чамынып, колундагы сыр найза күркүрөтө сундеми, добушу кулак тундуруп, сыр найзаны сундуруп, бет алдында Толтойго бет алып жөнөп калды эми. Көмө коюп өтсөм деп, Жедигердин Толтоюн катуу муштап өтсөм деп, түбүнө чогуу жетсем деп, 12де жаш бала өрттөнгүрдүн өзү экен, эңкейиштен эр сайган, телегейи тең экен, кыран тууган эр экен. Муну ошондо Гүлчоро качырып жөнөп калганда, атаңдын көрү куу дүйнө, ойтоп оң жагына караса, Манас баштап сан киши оң жагынан көрүнүп, сол жагына караса, көк ала калкан ойнотуп, көк тулпар атты сойлотуп, кылкылдаган сан киши, Бакай баштап эр киши баары бирдей көрүнүп, бер жагына караса, көк рапис тон кийген, көк ала сындың ат минген, ак балтанын чубагы, арстан бири будагы ада чыкты көрүнүп, бер жагына караса, кынсыз байлап кылычын, ааламды кыдырып, кыргыздан тапкан ырысын, Азизгандын Алмамбет «Карма, карма, карма!» деп, «Кармачы болсоң, жайла!» деп, «Күлчоро!» деп бакырып, Манас табуран чакырып, туш тушунан баарысы ошол күндө качырып. Муну көргөн эр Толтой көңүлү бөлүнүп, таң билмейин, чын болсо, арбактардын баарысы колдоочудай көрүнүп, ошол күндө Чың Кожо: «Атаңдын көрү куу дүйнө, кылгылыкты өзүмө кылган экен Чың Кожо», — деп, ошондон эр Толтой боконо сөөгү болкулдап, эт жүрөгү солкулдап, Күлчородой баатырдын азыр качырып найза сала албай, Күлчорого бара албай, кайра качып калды эми, акылынан ашашты эми. Эр белдей белести ашып качып баратат, алдындагы сур коён олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, шашып качып баратат. Муну ошондо карачы, аркасында Гүлчоро каарданып бакырат. Амал менен ойлонуп, 12де Гүлчоро ат үстүнөн толгонуп, акыл калча ойлонуп, ушуп турган баатырды акыл менен алсам деп, бир токтотуп калсам деп, айланайын, набаке, Жедигердин эр Толтой, аттын оозун буруңуз, алдыңкы жерге туруңуз, айткан сөзүм угуңуз, артты көздөй качпаңыз, акылыңдан шашпаңыз, кагылайын, эр Толтой, айт жүрөктүн кебеле, ушуп турган жездеңди алдынан тосуп келгин деди эле. Айланайын, эр Толтой, жезде десем, өзүңдү качып калган экенсиң, акылыңдан жөн эле шашып калган экенсиң. 30 келин, 30 кыз, айт жүрөгү баш болуп, ушуп турган жездеңди тосуп келгин деди эле. Айтып турган кебеле, айланайын, жездеке. Акылыңдан шашпачы, артты көздөй качпачы деп. Ошондо баягы каарданып, бакырып айтып турат чакырып: «Атаңдын көрүң эр Толтой, Семетейдей баатырдын учуп турган чоросу Күлчорону билген жок, айткан сөзүн илген жок. Ошол күндө карачы, атаңдын көрүң эр Толтой эр Манасты баш кылып, кара чаар кабылан баарын көрүп алганда, жүрөгү түшүп калыптыр, үшү кетип алыптыр, аянбастан качыптыр. Айткан сөзгө болгон жок, айткан жерге турган жок, аттын оозун бурган жок. Атаңдын көрү дүйнө шок. Ошол күндө Күлчоро ич өрттөнүп, чок болуп, эки көзү төрт болуп, эр Толтойго жетсем деп, учуп турган Толтойду курмандыкка чалсам деп, Семетейдей абама башын кесип, байланып, олжо кылып барсам деп, ошол күндөн ойлонуп, ары бери толгонуп, алдындагы бурулат кагылайын, бурулдум, учуп турган баатырга эки жетип бере көр деп, ошентип жалынып, алдындагы бурулат букадай мойнун бурады, буйдалбастан аң келсе, аянбастан турады, аркадай мойнун бурады, аркан боюң аң келсе, айныбастан турады, туягы жерге илинбей, чуркаганы билинбей, аянбай кууп алды. Эми ошол күндө сур коен ада гүлдүк мал экен, таганат куу дүйнө кийиктей болуп жүгүрүп, аңтарылып, кара жер арт жагында бүгүлүп, аянбай качып алыптыр. Атаганат куу дүйнө ошол күндө Күлчоро каарданып, бакырып, чынын айтмак болду. Эми ушул күндө Толтойго сырын айтмак болду. Эми атаңдын көрүң эл Толтой каканчындын бежинде кас кылгандын тукуму, алышкандын баарысын бас кылгандын тукуму Алмамбет уулу Күлчоро аркаңда келет бакырып, эр Толтой деп чакырып, айткан сөзгө көнсөңчү, атаңдын көрүң эр Толтой чабышып жатып өлсөңчү. 12де баламын, балтыр этим толо элек, балбан чагым боло элек, баштатар кезим боло элек. Атаңдын көрүң эр Толтой өйүз бүйүз турушуп, айкырым найза урушуп, чоң урушту салалык, бир кумардан каналык, былчылдашып чабышып, анан кийин карачы, ажал жетсең өлөлүк, көргүлүктү көрөлүк деп, ошентип бакырса, каарданып чамылса, атаңдын көрүң эр Толтой айткан сөзгө көнгөн жок, аянбай шашып алыптыр, жүрөгү түшүп калыптыр. Ошол күндө баягы алдындагы буудандын атаңдын көрү Күлчоро, Күлчородой туугандын эми байкап карасаң, эки тизгин колунан жерге түшүп кетиптир. Тай бурулдун бутуна оролуп калган кез экен, эки тизгин тушалып, атаңдын көрү дүнүйө ошол күндө баягы баспай турду тай бурул, эр белдей белести ашпай турду тай бурул. Ошол күндө карачы, атаңдын көрү дүнүйө андис болгон бул учуп турган душманга алышканды биле элек, атаңдын көрү Күлчоро чабышканды биле элек. Ошол күндө карачы, колундагы тизгинди кое берген кез экен, атаңдын көрү тай бурул баспай турган кез экен. Мына ошондо Күлчоро тулпар оозун бурду. Эми атаңдын көрү дүнүйө учуп турган Күлчоро туталанып, чок болуп, өлүп кетчүдөй токтолуп, атаган тай бурул баспай койдуң бекер деп, атаңдын көрү дүнүйө учуп турган бул жерден ажалым менин жетер деп, учуп турган абама Семетейдей баатырга кайра кантип барам деп, тон көнүнө карабай, тонун берди Семетей, ат көнүнө карабай, атын берди Семетей. Ушул күндө карачы, эр Толтойго жарабай, артка кантип барамын, Семетейдей абама, эр Толтойдун өзүнө жолдон жетпей калдым деп, эми кантип айтамын? Андан көрөк Жедигерге барсамбы, тополоңду салсамбы, чабышып жатып өлсөмбү, көргүлүктү көрсөмбү деп ойлонуп, Күлчоро ары бери толгонуп, ажыдардай толгонуп, атаңдын көрү куу дүйнө колумдагы зулпукор өзүмдү өзүм чапсамбы, эр Толтойдун өзүнөн жаралуу болуп калдым деп, Семетейдей абама жетип барып айтсамбы деп, ошондо Күлчоро капа болуп, кайгырып, каран турган карачы, эр Толтойдон айрылып, ошол күндө Күлчоро кайра тартып калды. Эми атаңдын көрү куу дүйнө муну мындай таштайлы, Жедигердин өзүнө кире качкан эр Толтой ошондон эле кабара баштайлы. Жедигердин өзүнө жетип барып, эр Толтой ошол күндө карачы, атаңдын көрү дүнүйө чын кожого бакырып, каарданып, чамынып, ата менен энесин көрчөк кылып тилдеди, өз айыбын билбеди. Муну ошондон эр Толтой каарданып, бакырып. Атаңдын көрү чың кожо, айткан сөзгө болбойсуң. Барбайм десем, чың кожо, эркиме мени койбойсуң. Сен чың кожоң ойбойсуң, ушул турган өзүмө казгын көргүлүктү, чың кожо, көрсөткөнү келипсиң. Ушул турган бул жерден өлтүргөнү келипсиң. Атаңдын көрү дүнүйө, Семетейдин өзүнө жолукканда чабышып, каарданып алышып, атаңдын көрү Семетей жолман кармап, өзүмдү сое жаздап койду деп, эки көздү тең чукуп, ое жаздап койду деп, ошол күндө бакырып, каарданып, чамынып, атаңдын көрү чың кожо жедигердин барысын өлтүргөнү жүрөсүң, көргүлүктү бул жерден көргөзгөнү жүрөсүң. Атаңдын көрү дүнүйө, эр Толтойдой баатырдын башынан азап салам деп келген экенсиң. Атаңдын көрү дүнүйө, айткан менен бекерсиң, сенин тилиң албаймын. Ушул турган Семетей найза салып соорума, ушул турган сур коён менин калды сообума, жеткизбестен кетти деп, жедигердин элине эптеп кирип өттү деп, атаңдын көрүң эр Толтой ушул күндө күйлөнүп, чың кожого сүйлөнүп, муну укканда чың кожо көрсө көңүл бөлүнүп, атаңдын көрүң эр Толтой: «Эй, баладан качып алыпсың, ата канат бу дүйнө. Эми байкап карыпсам, акылыңдан шашыпсың. Кимге де болсоң, эр Толтой, алдырып койгон экенсиң, качып келдиң, бекерсиң. Эр Манасы баш болуп, 1000 киши чыгып калды деп, кайдагының айтасың? Атаңдын көрү бу дүйнө, ата канат эр Манас о дүйнө жүзүн көрдү эле, о дүйнөгө кетти эле, Айкөл Манас өлдү эле. Андан кийин байкасам, Алмамбети баш болуп, эр Чубагы төш болуп, качаттан тыгып качырып, найза салды бакырып», — деп ошентип кеп айттың. Алмамбет менен эр Чубак Каканчындын бежинде айкырып кирип топ бускан, ажалы жетип ок кучкан. Атаңдын көрү чың кожо баарын билип тур деми, эр Бакайы баш болуп, көк ала калкан ойнотуп, көк тулпар атты сойлотуп, туш тушуман качырып, айкырып найза салышып, чоң урушту салды деп, Семетей баш болуп жабылып келип калды деп, кайдагының айтасың? Айкөл Манас өлгөндө ушул турган эр Бакай көргүлүктү көрдү дейт, төө кайтарып салпылдап, эки көзүң ириңдеп, сакал мурут бириндеп, карып калган кези дейт. Ушул күндө эр Бакай чөгүп калган кези дейт, көзүнүн жашын токтотпой төгүп алган кези дейт. Атаңдын көрүң эр Толтой, кайдагының айтасың? Ата канат куу дүйнө, калптың айтып келесиң, айткан менен бекерсиң деп ошентип турганда, тулпар оозун бурганда, атаңдын көрүң эр Толтой жарасынын баарысын ошол күндө карачы тамырчыга карматып, үпү деген дарыны үйүп сээп салды эми, апы деген дарыны аны да сээп салды эми, кытай кызыл дарыны баарын сээп алды эми. Ошол күндө баарысы тамырчысы кеп айтат. Муну көргөн чың кожо мындан мындай деп айтат: «Э, таңдын көрүң эр Толтой, ушул күндө карасам, соруңа найза салганда чала сайган турбайбы? Семетей эмес, бул күндө бала сайган турбайбы? Батыра найза салбаган чалалыктын иши», — деп, ушул турган Гүлчоро балалыктын иши деп, атаңдын көрү дүнүйө каарданып, чамынып, тулпар минип туйлатып, азыр чыгып чамынып, алдыңан чыгып 1000 киши ушул күндө чапты деп, кайдагының айтасың? Канчоро келсең, өзүңдү эки көзүң оёт деп, өлдүм кылып соёт деп, Семетей келсең, эр Толтой ушул турган өзүңдү курмандыкка чалат деп, башың кезип байланып, канжыгаңа чалат деп, атаңдын көрү Гүлчоро Гүлчородой баатырдан эми качып каласың. 12де балага айкырып найза сала албай, атаңдын көрүң эр Толтой жериңе качып келесиң. Эр экен деп мен жүрсөм, эшекке чалыш экенсиң. Качып жүрүп дүйнөдөн кайдан кетер экенсиң деп, ошондо чың кожо ушул турган Толтойду уят кылып турду эми. Атаңдын көрү дүнүйө, тулпар оозун бурду эми, жедигердин баарысын кылкылдаган кол алып, жер жайнаган боло алып, ошол күндө чың кожо каарданып, чамынып, Акунгандын шаарына азыр барып аттанып, ушул турган Толтойдун өчүн алып, барысын Айчүрөктү алабыз, Акунганды чабабыз деп, ошондо барысы найзачандар бетинде, кылыччаны четинде, берендери бетинде, атаңдын көрү дүнүйө коркокторуң артында, баары бирдей жабылып, туш тушунан камынып, жоо жарагын салынып, муну мындай таштайлы. Атаңдын көрүгү дүйнө кыран тууган Гүлчоро, ошондон эле кабара баштайлы. Алмамбет уулу Гүлчоро капаланып, кайгырып, өзүнүн башын өзү өзүнөн өзү ошондо алаканын койгулап, баданасын чойгулап, Семетейдин алдына жана жетип барганда, кыран тууган Семетей бир орунга тура албай, кыран тууган немедей, кыран тууган Семетей бир шумдукту билгендей алдынан тосуп чыгыптыр. Муну ошондо Гүлчоро Семетейди көргөндө капаланып кеп айтып: «Кагылайын, абаке, тоодой болгон толтойго жетпестен уж бүгүн калдым», — деп, ушул күндө Тайбурул жете албастан калды деп, ушул турган эр Толтой көздөн качып кутулду, ободон жолу тутулду. Ата канат куу дүйнө өлөйүн деп өлө албай, өз жаным өзүм кыя албай, ушул жерге келдим деп айтып, оозун жыйганда, атаңдын көрүү дүнүйө кыран тууган Семетей ушул турган балага кара жаным садага кагылайын, Гүлчоро, Алмамбеттей атамдан аркада калган бөбөгүм, сени жалгыз бүгүндө жакын жакын көрөмүн. Анткенинин себеби өйдө бассам өбөгүм, ылдый түшсө жөлөгүм. Кагылайын, Гүлчоро, эр Толтойду качырсаң, эртеңки күнүң аласың, бүгүнкү күнү качырсаң, эртеңки күнү чабасың. Сен бүгүн 12де баласың, 12ге карабай эр Толтойдун өзүнө айкырым найза саласың. Эр экениң билинди 12ге келгенде, күйүп турган чок болуп шер экениң билинди», — деп, ошондо Семетей Гүлчоронун өзүнө бабединге бат айтып, айтуяктан ат айтып, курмандыкка чалыптыр. Ошол күндө балага садака кылып туруптур. Кылкылдаган калың кол ошол күндө кылкылдап, баарын мында жыйыптыр. Кыран тууган Семетей көөнү минтип тыныптыр. Акунгандын шаарында жаткан экен Семетей. Зың зың этип кенебей ушул турган баатырды, жедигердин Толтоюн, чын кожодой баатырды бучкагына теңебей, 30 келин, 30 кыз оюн салып жатыптыр Айчүрөктүн ордодо. Ошондо тамашаганга батыптыр.